Til мен үчүн биримдик. Кыргыз эли биримдиги болгон үчүн тилин сактап келди. Тили болгон үчүн дайым биримдикте болуп келишти. Тил бул байланыш, а байланыш болгон жерде өнүгүү бар, жашоо болот. Ошол себептен тилин сактап, өнүгүп байланышып келишти кыргыздар. Тил бул балким менин өзүмдөн кийинки бала чакама, окуучуларыма бере турган эң чоң мурасым, баа жеткис мурасым. Жана мен өзүм кыргыз тилинде жакшы сүйлөгөнүмө сыймыктанам. Айта алам, кыргыз тилинде эң жакшы ойлонуп, эң жакшы сүйлөп оюмду жеткире алам.